Кыргызстандын адам университетинде клиникалык борбор жана медициналык факультет ачыла турган болду. Долбордун өзгөчөлүгү клиника жана факультет инвесторлор тарабынан каржыланып, чет өлкөдөн келген студенттердин билим алуусуна шарттар түзүлмөкчү. Бул максатта бүгүн 20-июлда Бишкек шаарында чет элдик инвесторлор менен жергиликтүү адам университетинин жетекчилигинин ортосунда келишимге кол коюлду. Долбор Кыргыз Республикасынын министрлигине караштуу инвестицияны жана экспортту илгерилетүү боюнча мамлекеттик агенттиктин алкагында ишке ашырылды. Биздин агенттикке индиялык инвесторлор тарабынан сунуштар түшүп, жергиликтүү адам университети менен келишим түзүлүп, Индиядан келген 70ке чукул студент жаңы ачылганы жаткан медициналык факультеттен билим алганы турат, деди Шумкарбек Адилбек уулу. $1 млн болуп эсептелинет. Ооба, бизге бул жагынан мисалы акча көлөмү чоң эмес болгондуктан бизге бүгүнкү күндө ушул келип жаткан тармак аябай маанилүү болот. Себеби билим берүү тармагында инвестициялар өтө аздык кездешет. Биздин өлкөдө бүгүнкү күндө ошол Индия тарабынан ушул билим берүү тармагына инвестиция жасалып, андан сырткары бул бир эле инвестиция болуп токтоп калбастан билим берүүнү экспорттоо да болуп эсептелинет. Иш чарага Индиянын элчилигинин өкүлдөрү жана долбордун уюштуруучулары да катышышты. Алар өз кезегинде ыраазычылык сөздөрүн айтышып, мындан ары да кызматташууга даяр экендиктерин белгилешти. Для нас, для вас там сотрудничество. Для этого и мы здесь, посольство. Эки тараптуу кызматташып жатканыбызга кубанычтабыз. Кудайым буюрса мындан ары да кызматташтыкты улантабыз деп ишенем. Где-то наши отношения между двумя странами, народами развиваются. Азыркы тапта адам университети лицензия алып, бул процессти баштоого даяр. Окуу жайдын ректорунун айтымында, биринчи убакта Индиядан келген адистерди өзүбүзгө тартып, алар менен биргеликте элибизге жаңы багыттагы сапаттуу медициналык тейлөөнү киргизгени жатат. Данный проект направлен на развитие медицинского образования. Бул долбоор Кыргыз Республикасындагы билим берүүнүн сапатын жакшыртууга багытталат. Азыркы учурда өлкөбүздө медицина багытында окуу жайлардын саны арбын, бирок сапат маселесинде суроолор жаралып келет. Надеюсь, что нынешний проект позволит создать новую качественную инфраструктуру для развития медицинского образования. Адилбек Шумкарбек уулунун айтымында 2018 жылы медициналык факультет толук курулуп бүткөрүлүп, сапаттуу техникалар менен камсыздандырылат. Кийинки жылдын башында студенттерди кабыл алуу иштери баштала тургандыгы маалым болду. Ал эми медициналык клиникасы 2019 жылы бүткөрүлүп, толук кандуу ишке берилет деп жатабыз, дейт агенттиктин орун басары Адилбек Шумкарбек уулу. Таза Гүл Эмилбек кызы, Азамат Бакиров, Next TV.